Audio Jungle. New TV шоу программасы «33 суроо, 3 мүнөт» рубрикасы старт алды. Кызматыңыздарда мен, Мира Абдылдаева. Саламатсыздарбы? Бул рубриканын коногу бүгүнкү чыгарылышта ким деп кызыгып жатсаңыздар, ачуу айранды баардыгыбызга ичирген Курал Чокоев. Саламатсызбы? Кандайсыңар? Жакшы, рахмат. Кандай келип алдыңыз? Кудайга шүгүр, сонун келдим. Бүгүнкү биздин рубрикабызга кош келипсиз. Алгач мен сизге оюндун шарты менен түшүндүрөйүн. Менде 33 суроо камтылган, сизде болсо 3 мүнөт убакыт бар. Эгерде 3 мүнөт ичинде жооп бере албай калсаңыз, мурунку конок калтырган тапшырманы аткарасыз. Сиз даярсызбы? Даярмын, дайым даярмын. Анда биз да даярбыз, баштадык. Жаш кезимдеги кыялым? Ырчы болуш. Сүйүп уккан чыгармам? Nothing's gonna change my love for you. Гитара көтөрүп жүрө берип? Гитара көтөрүп жүрө берип, колдун баары мозоль болду. Мен үчүн эң башкысы? Убакыт. Сөз берип кечигип калган учурда? Уят болом. Эгер бир кызды сүйүп калсам? Эгер бир кызды сүйүп калсам, анын артынан калбай, аны сүйдүртөм. Мекен мен үчүн? Мекен мен үчүн ыйык. Менеджерим мага? Жардамчы. Кийинкиси суроолор. Репертуарыңызда канча ыр, канча клип бар? Толтура. Качан үйлөнөсүз? Жакында, ушул жылы. Кайсыл чыгармаңызды өзгөчө жакшы көрөсүз? «Айтпагын» деген чыгарманы жакшы көрөм. Мына сага Ильяз Андаш менен жаңы ыр чыгарып, жаңы клип тарттырайын деген оюңуз барбы? Кудайым буюрса, ойлор бар, ниеттер бар, аны көрө жатарбыз. Күйөрмандар сүйүү сунган кезде кандай кыласыз? Аябай жыргайм. Жашооңуздагы эң бактылуу күн? Ар бир күн. Алдынан да, артынан да бирдей окулган бир сөздү айтыңыз. Как. Мына сага кийинкиси тигил же бул суроолор: интернет же сыналгы? Интернет. Балык уулоо же кафеде бийлөө? Балык уулоо. Билим алуу же иштөө? Билим алуу. Эрте жатуу же эрте туруу? Эрте жатуу. Классика же спорттук кийим? Когда как. Кыш же жай? Жай. Аш же беш бармак? Беш бармак. Түн же түн? Түн, түн. Мынакей, кийинкиси мектеп суроолор болсун. «Биринчи мугалим» чыгармасынын башкы каарманы? Алтынай. Туура. 1 гигабайтта канча мегабайт бар? 1000. 1024. Мекенди коргоо майрамы кайсыл күнү майрамдалат? Мекенди коргоо, 23-февраль. Тогуздун айы бул? Тогуздун айы бул сентябрь. Октябрь. Чыңгыз Айтматов кайсыл жылы жарык дүйнөгө келген? 26, билбейм. 28-жылы жарык дүйнөгө келген. Тогуз көбөйтүү сегиз? Тогуз көбөйтүү сегиз. Канча? Тогуз көбөйтүү сегиз, тогуз жерде Математикабыз үйдө калып кетиптир. 72. Болду беле? Урматтуу бүгүнкү биздин коногубуз Курал Чокоев, сиз билесизби, 3 мүнөт ичинде 33 суроого эмес, 29 суроого жетиштиңиз. Демек, сиз утулдуңуз. Утулуп калдык. Эмне кылабыз эми, айла жок. Айла жок, айла жок. Анда алгач мурунку коногубуз калтырган тапшырманы көрөлү дагы, кийин ал тапшырманы Курал Чокоев аткарып берсин. Анан эси эгер ырчы болсо, мостикке туруп, анан бир ырды аткарып берсин. Тапшырманы түшүндүм. Мостикке туруп ырда дептир. Эми мостикти мен мындай түшүндүм деп коеюн: биз мостко туруп алып туруп ырдамай болдум. Мен отурган автобус, ай, сен олтурган автобус, бара жаттык, ичинде жүргүнчүлөр автобус, сызат жолдо автобус. Сенин жашың 19, мен 30да, анча да алыс эмес ортобуз. Пип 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 пип, ла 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 ла, пип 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 пип, ла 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 ла. Чоң рахмат, ишиңизге ийгилик. Мынакей, ушундай сонун чыгарма болду. Ал эми бизден кийинки коногубузга кандай тапшырма калтырасыз? Мындай тапшырма калтырайын. Балким, спорт жаатындабы? Туура, турникке тартынып, бутун көтөрүп, 10 мүнөт кармап турсун. 10 мүнөт менен, 10 мүнөт көп болуп калат, 5 мүнөт кармап турсун. Анан ошону менен бирге жаңылмач айтып турсун. Жаңылмач айтып турсун, э. Мынакей, ушундай сонун тапшырма калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошпойбуз. Болгону кийинки берүүдөн амандашканча сак саламатта калыңыздар. Audio Jungle.